Түштүк Кореянын Пьонгчанг шаарында өтүп жаткан кышкы Олимпиада оюндарынын алкагында өлкөсүнүн атынан барган спортчу Тарьел Жаркынбаев Бишкек убактысы боюнча саат 15:34 өз күчүн сынайт. Тарьел Жаркынбаев спорттун лыжа менен жарышуу түрү боюнча мелдешке катышат. Эркектер арасындагы лыжа менен жарышуу боюнча мелдештин биринчи этабы Бишкек убактысы боюнча саат 15:05 старт алат. 17:25 чейрек финал, жарым финалдык бөлүк саат 18:05 болсо, финалы саат 18:35 башталат. Айта кетсек, дагы бир кыргыз спортчубуз Евгений Тимофеев 18 февралда жана 22 февралда жарышка чыгып, сламом жана гигант сламом боюнча мелдеште өз күчүн сынайт. Олимпиадалык оюндардын салтанаттуу ачылышында Тарьел Жаркынбаев кыргыз өлкөсүнүн желегин көтөрүп чыккан.